Түндө катталган Бишкек жээвиндеги кырсыктын кесепетинен чыккан өрт таңга маал өчүрүлгөн. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришкендей, бул тууралуу маалымат өрт өчүрүү кызматына түнкү 3-тен 6 мүнөт өткөндө келип түшкөн. Ага 6 өрт өчүрүү бөлүмү тартылган. Өрт эртең мененки 5-тен 5 мүнөт өткөндө өчүрүлгөн. Эскерте кетсек, жээвиндеги кырсыктын кесепетинен 5 кызматкер жабыр тартып, анын экөөсү жандандыруу бөлүмүндө.